Вена шаарындагы Хофбург президенттик сарайында президент Садыр Жапаров менен Австриянын федералдык президенти Александр Ван дер Беллендин расмий жолугушу аземи өттү. Кыргызстандын желеги салтанаттуу көтөрүлүп, ардак каролдун рапортунан кийин эки өлкөнүн мамлекеттик гимндери жаңырды. Мамлекет башчылары ардак каролдун катарынын алдынан өтүп, айтылуу тарыхый Хофбург президенттик сарайынын алдында сүрөткө түшүштү. Андан соң расмий делегация мүчөлөрү менен таанышуу болду. Президентти тышкы иштер, экономика жана коммерция, энергетика министрлери, инвестициялар боюнча улуттук агенттиктин директору коштоп барган. Алгач Садыр Жапаров менен Александр Ван дер Беллен эки тараптуу жана эл аралык күн тартибинин актуалдуу маселелерин талкуулашты. Жолугушууда Кыргызстан менен Австриянын ортосундагы кызматташтыкты чыңдоого өзгөчө көңүл бурулду. Садыр Жапаров акыркы 9 жылда биринчи жолу болуп жаткан бул сапар Кыргыз-Австрия мамилелерин бекемдөөдө маанилүү кадам болоорун белгиледи. Президент Кыргызстан активдүү кызматташууга даяр экенин ырастады. Алеми Кеңири чөйрөдөгү сүйлөшүүдө Садыр Жапаров Кыргызстан Австрия менен түзүлгөн алаканы жогору баалай турганын белгиледи. Расмий сапар эки тараптуу мамилени чыңдоого түрткү берээрине ишеним артты. Урматтуу президент мырза, рахмат. Сиз менен меймандос Австрия жергесинде кереметтүү Вена шаарында жеке таанышып жана жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Чакырганыңыз үчүн терең ыраазычылыгымды билдиремин. Менин Австрияга өтүп жаткан расмий сапарым Кыргыз-Австрия кызматташтыгын бекемдөө жана тереңдетүү үчүн маанилүү импульс берет деп терең ишенемин. Биздин сүйлөшүүлөр эки тараптуу өнөктөштүктү кеңейтүүгө жана элдерибиздин ортосундагы достук байланыштарды чыңдоого жаңы мүмкүнчүлүктөрдү түзөт деген ойдомун. Садыр Жапаров Австриянын алдыңкы тажрыйба жана технологияларына кыргыз тарап кызыктар экенин билдирди. Эки өлкөнүн кызматташтыгынын келечектүү багыттары болуп саналган гидроэнергетика, туризм, билим берүү, саламаттыкты сактоо, санариптештирүү жана минералдык чийкизат секторуна кесиптешинин көңүлүн бурду. Австрия Кыргыз Республикасынын Европа биримдигиндеги маанилүү жана ишенимдүү өнөктөшү болуп саналат. Австрия менен достук тилекте түзүлгөн алакалардын жогору баалайбыз жана өз ара кызыкчылык туудурган бардык багыттар боюнча кызматташтыгыбызды мындан ары да илгерилетүүгө биз даярбыз. Экономика болобу, мамлекет маданият тарабынан болобу, билим берүү жана эл аралык коопсуздук сыяктуу чөйрөлөрдөгү байланыштарыбызды өнүктүрүүдө чоң перспективаларды көрүүдөбүз. Биздин негизги максатыбыз өлкөлөрүбүзгө дагы, элдерибизге дагы пайдалып келе турган олуттуу натыйжаларга жетишүү. Садыр Жапаров гидроэнергетикага токтолуп, бул тармактагы долбоорлорго катышууга чакырды. Ошондой эле 30 октябрда Вена шаарында экономикалык байланыштар боюнча Кыргыз-Австрия биргелешкен комиссиясынын 9-чу жыйын өткөнүн айтып, андагы макулдашууларды жүзөгө ашыруунун маанисин белгиледи. Жыйында соода-саттыктын көлөмүн көбөйтүү, биргелешкен инфраструктуралык долбоорлорду ишке ашыруу талкууланган болчу. Австриялык ишкерлер Кыргызстанга инвестиция салууга кызыгуусун билдирип жатканын инвестициялар боюнча улуттук агенттиктен маалымдашты. За первое полугодие 2024 года в Кыргызстан было. Ушул жылдын алгачкы жарымында Кыргызстанга 460 миллион доллар инвестиция тартылган. Анын 8% Европадан тартылган инвестиция. Бул 8%дин ичинде Австриядагы бар. Австриялык инвесторлор энергетика, энергиянын кайра жаралуу булактары, инфраструктура, кызмат көрсөтүү тармактарына инвестиция салууга кызыктарлыгын билдиришүүдө. Австрия менен дипломатиялык алака 1992 жылы түзүлгөн. Андан бери соода-экономикалык, маданий-гуманитардык чөйрөлөрдө кызмат таштыгууланууда. Австрия менен алака түзгөн окуу жайлардын бири Ишенаал Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети. Аталган окуу жайда Австрия китепканасы ачылган. Анда мугалимдер жана студенттер үчүн аталган өлкөнүн тарыхы тууралуу, ошондой эле укук, экономика жана башка тармактар боюнча ондогон китептер коюлган. Ушул библиотеканы аптаны эле туура ачканда себеби дегенде көптөгөн китептер
бар бұл жерде. Қайсы тармақ бұл болсын, барлығына қызыққан студенттер болса келіп тап оқышады. Қазір қайрадан жандандырып отырмыз. Студенттер мына проект түздік. Мен шол проект бойынша ответственный болатам, жауапты болыпчы. Анан жақында практиканттар келді Вена университетін. Бір кезде аптан Вена университетімен аптан қызматташчылық. Австрия менен кызматташтык бекемделет. Садыр Жапаровтун расмий сапарынын алкагында бир катар документтерге кол коюлду. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.